Келин менен кайнене мамилеси кандай болуш керек дейт. Аялдар бир нерсени көп түшүнгүсү келишпейт да, ошол күйөөсү менен жакшы болсо эле баардыгы ордуна келип калат деп ойлойт да, көбүнчө кайненеге жакшы мамиле кылбай кое беришет да. Эркектердин эң алсыз жери алар апасы болот. Ошон үчүн күйөөсүн жакшы көрүп, кармап калгысы келгенде дайыма кайненеге жакшы мамиле кылыш керек, ага дайыма подход кылып, кошомат кылыш керек. Мен дайыма айтам: чачын өрүп бериш керек, тырмактарын алып бериш керек, кирлерин жууп бериш керек, мончого түшүрүш керек, чачтарын өрүп бериш керек десем, бир аял көрүп, мени көрүп, кучактап ыйлап жиберди: «Ушунун баарын каяктан билип алдың?» — деп. Билгеним ушул, шарият ошону айтат бизге. А кайненеге кызмат кылуу милдеттүү эмес, келиндин милдети эмес. Ислам аны буйрубайт, кайненеге кызмат кыл деп, бирок аны инсанияттык буйруйт. Исламият буйрубайт, инсаният буйруйт. Имам Сарахсийдин жакшы бир эмгеги бар, айтат да: эгерде аялың, дейт, тамак бышырбай койсо, кириңди жуубай койсо, дейт, сен аны милдеттүү кыла албайсың, дейт. Бирок сен деле үйгө варенье, сахар алып келбей эле кой, жөн эле кара ржаной хлеб эле алып келип кой, дейт. Анткени ошо менен тамак ишке ашкан болот, дейт да. Сен деле моюндагы милдет тамак бериш, сен кара нан алып кел, ошо менен жетиштүү бол, дейт. Ал милдетин аткарды, укугун сактады. Сен дагы милдетиң тамак алып келип беришиң керек. Арык толо суу ичип алат суудан, дейт, Ысык Көл толо суу, анан кара нан алып кел. Бул эмне деген сөз? Бул деген сөз жубайлар ортосунда ынтымак болуш керек деген маселе. Анан мен ушинтип айтсам, бир чоң аалымыбыз чыгып, келиндер кызмат кылбаш керек деп айтты да. Жок, ал кызмат кылыш керек. Келиндер кызмат көрсө, үй бүлө сакталат деген маани. Ошон үчүн кайненени жакшы көрүп, апасынан ашыгыраак жакшы көргөн болсо, демек, күйөөсүн ошо менен байлаган болуп эсептелет. Күйөөнү кармап калуу өзү чоң искусство. Ошонун биринчи кыйтырлыгы ошо. Түлкүнүн сөзү бар экен: «Менин миң айла амалым бар, эң эле жакшысы көрүнбөстүк», — деп. Анын сыңарындай ошол аялдардын күйөөсүн кармап калуудагы эң эле айласынын көптүн бирөөсү ошол кайненеге кошомат кылуу. Кошомат кылыш керек, жагыныш керек. Эртең өзү дагы кайнене болот. Кайнененин камырынан деген сөз айланып келип калат. Келиндер кайненеге кандай мамиле көрсөтсө, ошол келин кайнене ушундай эле мамиле көрөт сөзсүз түрдө. Бирок шарият милдеттүү кылбайт.